аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Жогорку окуу жайды ийгиликтүү аяктап, татыктуу жерге кызматка орношуу ар бир студенттин кыялы. Өкүнүчтүүсү бул максат көпчүлүк учурда иш жүзүндө аша бербейт. Ага бир канча себептери бар. Алар өлкөдөгү экономикалык жана саясий туруксуздук, коррупция, бардык жарандарга бирдей укугун жоктугу, айлык маянанын аздыгы, жумуш орундарынын жетишсиздиги жана башка себептер. Эгер былтыркы жылды ала турган болсок, республика боюнча жумушсуздардын саны 58 миңден ашкан. Албетте, Кыргызстанда жумушсуздарды иш менен камсыз кылган мамлекеттик органдар жумушсуздук менен күрөшүп келишет. Ага карабай дипломун көтөрүп алып иш издеп жүргөн жарандар жүздөп саналат. Жалпы республика боюнча жумушсуздуктун деңгээли 8% түзөт. 2015 жылдын жыйынтыгы менен ал көрсөткүч. 8% кыскартуу максатында биздин бир канча рычагтарыбыз бар. Алардын бири активдүү мералар. Негизинен жумушсуздарды, бизге кайрылган жумушсуздарды жумуш менен камсыз кылуу максатында биринчи кезекте коомдук хак төлөнүүчү жумушка сунуштайбыз. 15 күндөн 6 айга чейинки мөөнөттө жөнөтөбүз ар бир жумушсузду. Андан тышкары экинчи мерабыз бул бизге кайрылган жумушсуз атуулду. Биринчи жолу кайрылып атса, же болбосо мектепте бүткөн болсо, кесиби жок кыска мөөнөттүү курстарга кесип окутабыз. Үчүнчү чарабыз бул ошол бизге кайрылган жумушсуз атуулдарга өздөрүнүн чакан жана орто бизнесин өнүктүрүү, ишкердикти өнүктүрүү максатында штаттары болсо, аларды колдоо иретинде чакан кредиттерди 15% проценти менен беребиз. Дейт эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин өкүлү Акимбеков Уврайым. Талас облусунун тургуну Самат Кадыркуловтун жогорку окуу жайынын энергетика факультетинин аяктаганына быйыл 6 жылдын жүзү болот. Бирок ал дипломун колго алганы өз кесиби менен иштеген эмес. Барбаган жери, какпаган эшиги калбаптыр. Көпчүлүк ишканалардан адистерге муктаж эместиги, тажрыйбанын жоктугу, биз сиз менен байланышабыз деген жоопторду уккан. Айласы кеткенден 4 жыл мурда Бишкекке келип, Дордой базарынан контейнер ижарага алып, кийим кечек сатып жан багып келет. Кесибим боюнча электрик менен өзүм. Азыркы учурда өзүмдүн кесибиме байланышкан иш издеп жүрөм. Жумушсуздуктун айынан чет жакада чыгып иштеп келдим. Ал жакта өз кесибим эмес, курулуш тармагында иштедим. Азыр болсо Дордойдо соода сатып менен алектенем. Эми күнүм тапканым тамак аш, кийим кече жана батирге эле жетет да. Анын үстүнө Атенеме дагы бир аз да болсо акча салып турам. Бирок диплом болуп туруп өмүр бою минтип иштөөнү каалабайм. Эми кыскасы кайра чет жакка убактылуу кетсем деп ойлонуп атам. Жумушсуздуктун кесепетинен Самат мырзага окшоп, чет жака барып иштеп келүүнү каалагандардын саны күн санап өсүп барат. Жаркын жашоо максатында жыл сайын Кыргызстандан миңдеген жарандарыбыз жакынкы Казакстан жана Орусия мамлекеттерине аттанышат. Ал эми бактысы барлар виза алып Европа жана Америка сыяктуу мамлекеттерге сапар тартышат. Чөнтөгүндө аз өлчөмдө акча менен кеткен мигранттар бир канча жылдан кийин турак жай, унаа алганга жетиштүү каражат топтоп, мекенге кайтууну саамашат. Бирок баарынын эле эңсеген кыялы орундалабы? Америка, Америка дегени менен аталган мамлекет бардык эле мигранттарды жылуу тозуу албайт. Биринчи кезекте Америкада жумуш визасы менен баруу өтө кыйын. Ал үчүн кайсы бир тармакта ийгилик жараткан илимпоз же сиз кылган ишти башкалар жасай албагандай талантка ээ болсоңуз, ошондо гана сизге чакыруу келип, АКШга барып иштеп келүүгө мүмкүндүк болот. Ошондуктан көпчүлүк мекендештерибиз түрдүү жолдорду издеп Америкага аттанышат. Ал эми 24 жаштагы Алинур Ашыровтун Американын Чикаго штатында жашап жатканына 7 айдын жүзү болду. Жогорку окуу жайды Турциянын полиция академияларынын биринде бүтүргөн. Билимин андан ары тереңдетүү максатында Алинур Америкага сапар тартканын айтат. Алгач англис тилин өздөштүрүп, керектүү каражат топтогон соң магистратурага тапшырууну планы бар. 2 күндө тил үйрөнүү
курсуна барам. Калган күндөрү эптеп ошо тил үйрөнүү курсун төлөш үчүн иштеги арасыз калып атам. Буюрса убакыт өткөн сайын баягы адам баары өнүгөт дебейби? Биринчи очередь ошо тилди өнүктүрсөм, бул жактан экзамендерим тапшырып, магистратурага даярданып, бул жакта магистратура деле оңой акча эмес. Үй бүлөмөн финансыз жардам көп деле албай жашаганым үчүн көп жылдан бери. Ал жакта өзүм бардык даярдыктарым кылып анан кийин баштоого пландаштырып жатам. Али Нурдай болуп, билимин тереңдетүүгө же жөн гана жакшы жумуш таап каражат топтоого келген кыргызстандыктардын жалпы саны Америкада 50,000 чапчыйт. Мекендештер көбүнчө Пенсильвания, Огайо, Нью-Йорк, Иллинойс, Калифорния, Колорадо, Флорида сыяктуу штаттарда күн кечиришет. Маселен, Чикагода 5-10 чейин кыргыздар жашаган көчөнү, ал эми таксилердин көбүн мекендештер Айда шаарын көрүүгө болот. Алгач Америкага келген мигрант үчүн чаң жукпаган жеңил жумушка орношуу тууралуу сөз дагы болбойт. Америка Кошмо Штатынан келгенде Флорида штатынан келгем. Флорида штатында Work and Travel менен келгениме байланыштуу мен иште алып келгенмин. Ал биринчи ишим хаускипинг болчу, ал отелде иштейсин. Мен өзүм бул жака келгенден кийин өзүм экинчи жумуш тапкам, ал кафеде диспетчер болуп иштегем. Биринчи жумушта эртең менен саат 8:00 баштап 4:00 чейин иштегем. Экинчи жумушта 5:00 баштап 1:00 чейин иштегем. Контракт боюнча 3 ай иштегем Флоридада. Андан соң Чикаго штатына келгем, айдоочу болуп иштейм. Дейт Дастан Асанов. Мекендештерибиздин дээрлиги жогорку билимдүү болушканы менен жакшы кызматтарга орношо алышпайт. Биринчи кезекте англис тилин баары эле мыкты билбейт жана өлкөдөн алган диплом бул жакта жараксыз. Натыйжада Кыргызстанда юрист, экономист, профессорлор сыяктуу кызматтарда эмгектенгендер Америкага келип кароолчу, айдоочу, жүк ташуучу, үй жүнөөчү, идиш жуучу болуп иштешет. Бирок жогорку билимдүү мекендештерибиздин социалдык статусу кыйла төмөндөгөнү менен бул жерде айына тапкан кара өлкөдө алган айлык майынага караганда 3-4 эсе жогору. Тамак аш баскан турганынан сырткары үйгө акча салуу үчүн мекендештер күндөп-түндөп иштешет. Мырзаларга караганда айымдар каражаты бир азда болсо үнөмдөгө мүмкүндүк бар. Анткени бала багуучу, үй жыйноочу болуп иштеген кезде турак жай менен камсыздаган учурлар болот. Мигранттардын күнүмдүк тапкан каражатынын эң төмөнү саатына 5-6 долларды, ал эми эң көбү 20-25 долларга чейин жетет. Тилекке каршы ийгилик дайыма эле мекендештерибиздин тарабында боло бербейт. Жумуш туруктуу болгондуктан көпчүлүк учурда тез-тезден башка иш издөөгө туура келет. Ал эми өз алдынча жумуш караштыруу кыйын болгондуктан көбү орус тилдүү жумуш менен камсыз кылган агентстволорго кайрылышат. Алардын өзүнүн талаптары бар. Маселен, жумуш издеп барган жаран алгач 150-200 доллардын текерегинде акча төлөйт. Ордуна агенттик кайсыл жерде жумушчулар талап кылына тургандыгын тууралуу маалымат беришет. Ал эми ишке орношкон соң, 1-2 жумалык тапкан майынаңды контракт боюнча агенттик алып коёт. Орус магазиндеринде реклама жазышат. Мен жумушка орношуп берем деп. Анан кийин иш таап бериш үчүн 100-150-200 доллар сурашат. Саны алгандан кийин гана сага иш издей башташат. Сенин документтериң жоктугунан колдонушуп, анан кийин англис тилин жок экенин колдонушуп ал жумушка орноштурган үчүн биринчи эки жума айлыгыңды ошол аял агентство деген аял полностью толугу менен алат. Эки жума баягы срок, бир жума эки жума өткөндөн кийин сенин керегиң жок, сен жакпай калдың деп жөнөтө беришет. Ошо менен айлыгың жок калып кала, акчаң жок калып каласың. Деп айтып Эрдигүл Мирамомунова. Бул Америкадагы болгон көрүнүш. Ал эми АКШга жетпей жатып жарандар канча деген көйгөйгө туш болушат. Мекендештердин көбү Америкада туристтик виза, жаштар Work and Travel программасынын негизинде студенттик виза. Ал эми кээ бирлери омбогондон акча төлөп түрдүү делегаттар, ырчы чоорчулар, спортчулардын курамына жазылып, жасалма документ жасап кетишет. Иши кылып Америкага жетип алсам болду деген түшүнүк бар көпчүлүгүндө. Бирок АКШга келген соң көбү иш таппай, ал эми программанын алкагында келгендерди эч кандай жумуш күтүп турбагандыгы аныкталат. Мындай учурлар жүздөп саналат.
келгенде work and travel деген аябай күчөп, мындайча айтканда модада болуп жатканда, анан көп эле студенттер мен университет менен да башка неметкендер көп компанияларда ачылып көп келип башташты. Бирок келгенден кийин биринчи проблема бул кээ бир студенттер баягы работодательдер мындайча айтканда кидайт этип өз башында убадасын берип келгенден кийин эч нерсе кылбай койгон моменттер болотту да. Анан ошон үчүн если дагы келем деген адамдар болсо, студенттер болсо, биринчиден ушул информацияларды тастыктап сурап, даже азыр YouTube деген нерсе бар, ошол жактардан дагы детально билсе болот да, минус плюстарынчы компанияга барганда кандай суроолор бериш керек, ал сөздөрүн айтып кое береби же действительно кылабы. Мисалы мен келгенде кетем деген оюм бар болчу, кичине жүрүп кетем деп, бирок мен акчамда акталбай калдым. Менде карманный расход $1,500, анан компанияга расход $1,500-2,000 ушундай кетти. Ошону актайм деп акчаны чыгара албай, анан кичине иштеп кетем деп акыры 5 жыл өтүп кетти, деп айтып берди Чыңгыз Мырсараимов. Бирок Америкадагы кыргыз мигранттарынын баары эле көз боемочулукка кабылат, жалаң гана кара жумуштарда иштешет деген чындыкка жатпайт. Тобокелдике барып өз ишканасын жеке бизнес баштагандар дагы аз эмес. Алардын бири Айбек Аманбеков. Ал Чикагода жеке жүк ташуучу компаниясын ачып алган. 2 жылдан бери түрдүү ишканалардын азык түлүктөрүн бир штаттан экинчи штатка жеткирип иштейт. Тапкан каражаты болсо үй бүлөсүнө кенен жетет. Айына расходторду санабастан айтса, бир 10 000, 11 000, 12 000 жакын акча табас. Сизге, например, звонить этип предлагать этот ошондой груз ошол жака ушунча акча төлөп атат, барасыңбы, барбайсыңбы деп. Кааласаң хорошо барам деп айтасың, болбосо жакпаса жок барбайм дейсиң. Ал өзүң кааласың боюнча. Айтып берди Айбек. Мындан сырткары бөтөн эл, бөтөн жерде ийгиликтерди багындырып, мыкты кызматтарда иштеген дарыгер, экономист, полицияда кызмат оттогондорду, жогорку окуу жайларында иштеген мугалимдерди, лицензиялуу адвокаттарды жана башка бир топ кесиптерди аркалагандарды кезиктирүүгө болот. Негизи эле Америкада жеке бизнеске эч кандай бут тоозуулар болбойт. Сен америкалык, сен кытай же сен кыргызсың деп бөлмөй жок. Баарына мыйзам текши бирдей орногон. Болгону мыйзамды аттабай, жарандарга тиешелүү милдеттери аткаруу гана керек. Бирок эске салып кетүүчү жагдай, керектүү документтин жок болсо, кара жумуштан сырткары жакшы кызматка орношо албайсың. Кокус сыркоолоп калсаң, медициналык кепилдигин жок, ооруканалар чоң суммадагы каражат төлөгүндү талап кылышат. Маселен, тез жардам чакырган учурда алардын келип бергени гана $10,000 кем эмес, же болбосо дарыгердин кеңеши гана $500,000 чейин барат. Главная проблема наших соотечественников это незнание основных законов. Биздин мекендештерибиздин эң негизги көйгөйү бул АКШ мыйзамдарынын жана тилди билбегендиги, жумушка орношо, медициналык тейлөө, мигранттарга тиешелүү болгон укуктардын билбегендери, укук коргоо органдар менен болгон мамилелери. Көптөгөн көйгөйлөрдөн кутулуп кетүүгө болот. Анткени АКШ мамлекетке калп айтпа деген философияны карманышат. Мындай учурда адвокатка кайрылып кеңеш алуу эң маанилүү. Деп айтып берди Манас Муратбеков, кыргызстандык АКШ адвокаты. Кыргызстандык адвокаттын айтымында эң негизгиси чет жака чыгып жатканда кабыл алган өлкөнүн мыйзамдарынын, мигранттардын укуктарын билип алууга керек. Өкүнүчтүүсү ошол мыйзамды сактагандан дагы аз эмес. Биринчи кезекте мигранттардын көбү визанын мөөнөтү өтүп кеткенче жүрүшүп, андан дагы калып калышууда. Основные правонарушения наших соотечественников это мекендештердин эң негизги укук бузуулары бул мыйзамсыз жол менен жумуштарда иштөө, коомчулукта спирт ичимдиктерин ичүү, күч органдарына туура эмес мамиле жасоо. Маселен, сизди унаа айдап бара жаткан учурда полиция кызматкери кайсы бир эреже бузуу боюнча токтотуп калса, тил билбегендигиңизди айтып актанбаңыз. Сиз жөн гана кол коюп штрафты алууңуз кажет. Эгер сиз муну туура эмес чечим десеңиз, акыйкат үчүн сотко кайрылсаңыз болот. Эгер кол коюудан баш тартсаңыз, сизди камакка алуулары шексиз. Ошондуктан мыйзамды билүү өтө маанилүү. Очень важно, чтобы вы знали основные законы США. Албетте, бөтөн элдин мыйзамын, маданиятын жана тилин өздөштүрүү үчүн бир канча жылдар керек. АКШ'да жашап жаткан мекендештерибиздин кээ бири убактылуу иштеп, акча топтоп үйгө кайтууну эңсешсе, башкалары Америкада жашоону туура көрүшөт. Түрдүү багыттагы мекендештердин ийгиликтери дагы кубандырбай койбойт. Бирок алардын өз мекенинде эмес, башка чет өлкөнүн өнүгүп өсүүсүнө салым кошуп жаткандыгы өкүндүрөт. Бирок кандай болгон күндөгү дагы чет жакта жашап
жаткан ар бир мекендештин жүрөгүндө Кыргызстан деген ат согуп турарына шек жок. Эртеби кечпи мекенге кайтып, өлкөдө өз салымдарын кошот деген үмүттөбүз. Сиз Кыргызстанга кайра кайтып келесизби? Өзүмдүн кесибим боюнча мен мугалиммин. Кыргызстандагы Бишкек шаарынын орто мектептеринде мугалим болуп иштегем. Азыркы убакта айдоочулук кесипти аркалап жатам. Эртеби кечпи өз үстүн эл үскө жерүүскө кайтып барганга эмне жетсин? Кесибим боюнча технологмун. Кийим тигүү тармагын. Азыркы учурда Америка Кошмо Штатында чакан үй жыйноо боюнча бизнесим бар. Албетте, Кыргызстанга эртеби кечпи барып жашаганга ниетибиз бар. Кесибим боюнча журналистмин. Бир жыл мурда Америкага келип, кыргыз жигитине турмушка чыккам. Учурда үйгө жекесимин. Кыргызстанга кайтуу боюнча албетте ниетим бар. Элибиздин жерибиздин өнүгүүсүнө саламыңызды кошобуз деген. Материалды атайын айдабылу пиар үчүн Мерим Байлиева даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган айдабылу пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды айдабылу пиар чекитнет жана кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.